азыркы кыргыз обондору кандай өнүгүп жатат, кандай өсүп жатат, анан кийин обончулар жөнүндө дагы бир кеп кеңешиңизди айтсаңыз. Ооба. Дүбүрт барбы, дүбүрт? Мен жана айтпадым, кыргыз өзү теңир сүйгөн эл экен да. Мынагу Европадагы элдерди карагыла, атургай Россия деле. Мына массалык маданиятка көмүлүп калды. Жоготуп алышты, бүт. Баарын. Европада эчтеке жок азыр. А бизде ушул күнгө чейин жакшы обондор чыгып калып атпайбы? Анан обончулук менен деле жанын бакпайт чыгарган киши. Чындап эле. Анан кыл-кыяк тартып баштаганда таң каласың да, кыл-кыяк менен ок аткыла албайт эч ким. Бирок ушул теңир сүйгөн эл бул рыногың менен деле иши болбойт экен. Баягы көкүрөгүнө өнөр келсе, баары жазат экен да. Обондор өзгөрүп атат, албетте. Бу сыймыктар бир кездеги Атай Мусалар баштаган кыргыз обонунун мектебин, традициясын, салтын ушу 90-жылдардан бери сүйрөп келишти. Анан кийин Болот Токтобаев, мына Майрамбектер, Калмурат Рыскуловтар, Элмирбек, булардын баары түшүргөн жок. Ушул кийинки мына муун кадимкидей эле мурдакы деңгэл, Элмирбектин булбулуму, бул Майрамбектин сезими, күзгүн өшөр мисалы үчүн. Булар ошо илгерки эле мыкты обондордун катарында тура турган классикалык обондор, чыны. Анан кийинки биздин эфирден берилип аткан, мен билбейм, ал обон обон эмеспи иши кылып бирдеме берилип атат да. Анан ал балдар деле асмандан түшкөн жок. Бул Россияда да ошондой болуп атат, Казакстанда да ошондой. Бирок казактардын бир жакшы жери илгерки ырларына кайрылып, азыркы белгилүү эстрада ырчылары, мына Мейрамбек Беспаев сыяктуу, Кайрат Нуртас сыяктуулар, атургай тиги Димаш Кудайбергендер, баягы Тобулгу Сай сыяктуу илгерки ырларын баарын Балкадишаны көтөрүп чыгып атышат да. Биздеги эстрада ырчылары үшүнтүп, өзүнүн көкүрөгүн илгерки мыкты ырлары менен баягы көркөм табитин бир оңдоп албаса, анан азыркы мына 20 жылдан берки эфирден берилген ырлардын фонунда бирдеме чыгарам деген киши ал апенди да.